Өткөн жумада өлкөбүздө тарых жана табабаларды эскерүү күнү өткөрүлсө, чет жакта жүргөн мигрант мекендештерибиз да бул иш-чарадан четте калбагандыгын Салам медианын Москва шаарындагы кабарчысы Нуржамал Табалдыева маалымдады. Маалыматка таянсак, Москва шаарында Шурап мээримдүү айымдар коомунун демилгеси менен тарых жана атабабаларды эскерүү кечеси өтүп, Куран окутулуп, алардын басып өткөн издери эскерилди. Иш-чаранын катышуучулары эли журтту достукка, айманга, адеп-ахлакка чакырып, мекенине журтуна кайрымдуулук иштерин байма-бай жасап келген жакшы саамалыктарды мындан ары да колго алуу зарылдыгын баса белгилешти. Чет жерде жүргөн мекендештерибиздин жүрөктөрүндө нур, мээрим төгүлө берсин деген тилекте катышуучуларга ыйман жаатында суроолор берилип, туура жолун айткандарга атайын билектер тапшырылды. Манты баарыбыз бирге Шурап аялдар мээримдүү коому Кудайы уюштурдук. Мына биздин Кудайыбыз Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр жакшы өттү. Баарыбыз болуп уюштурганыбыздын себеби баардык Москвада жүргөн биздин жердештерибизди, Шурап жердештерибизди биримдикке, кайрымдуулукка, мээримдүүлүккө чакырдык. Ушинтип айма биз жыйналып турсак, биз Бишкекте болбой, Москвада болбой эле башка жерде болбойлук. Биз баарыбыз биримдүү, бири бирибизге мээримдүү, кайрымдуу болот экенбиз. Ушул бардык келгендерге мени ыраазымын, аябай ыраазычылыгымды айтам. Биздин коомдун аялдарына жана келген конокторубузга баарына ыраазычылыгыбызды билдиребиз.